айылды комплекстүү өнүктүрүүдө гал сыкмасынын ролу аябай чоң. Алай жана чоң алай өрөөнүндө гал сыкмасын кеңири таркатыш үчүн атайын конкурс жарыяланган. Конкурстун алкагында 23 чемпиондор тандалып алып, бүгүнкү күндө 650дөн ашык адамга гал сыкмасын окутулду. Аялай программасынын алкагында гал сыкмасы үй бүлөлөргө ыңгайлаштырылды. Мен галс программасынын чемпион тренери боло алдым деп айта алам. Анткени галсты окуп келгенден кийин эле эң биринчи өзгөрүүнү, окутууну үй бүлөмдөн баштадым. Алай районуна келип, Күң элек, Мурдаш айылдарына келип, 63 адамды окутууга уюштурдум. Галс программасынын негизинде алардын коомдогу, үй бүлөдөгү, кол коңшу менен болгон мүмкүнчүлүктөрүн өзгөртүүгө мен аябай чоң далилет жасадым. Ал аракеттен албетте жыйынтыктар чыкты. Мен өзүмдү как тренер, мурунтадан иштеген сыяктуу мындай кубануу менен, мындай эргүү менен сабактарды өттүм десем болот. Алардын ичинен бүгүнкү ийгиликтүү инсаны менен сиздерди тааныштыргым келип турат. Мен бул галс программасын окуганда кыялымда чупа-чуп чыгарып өзүм кичүү бизнесим ачсам деп кыялданчумун. Ошол кыялым ишке ашты. Ушу кичүү бизнесимен түшкөн акча менен балдарымды окутуп, ушу балдарыма жумшаган кыялдарым ишке ашты. Галс программасында үй бүлө киреше дарагын окуганбыз. Ушул программада аябай жакты мага. Бул жерде каржы булактары, мисалы үчүн күйөөм экөөбүз чупа-чуптан бизнесибизден түшкөн акчаларды каяка жумшашты, кантип акча табышты үйрөндүк. Үй бүлөлүк бюджетте акчаны чыгаша булактарын азайтканга, пайдасы жок нерселерди албаганга үйрөндүк. Мага бул галс программасы абдан жакты. Галс сиздин жашооңузду кантип өзгөрттү? Галс менин жашоому аябай жакшы жакка өзгөрттү. Биринчилерден болуп мен өзүм үй бүлөлүк абалымы мурункудан караганда абдан жакшы абалга алып келди десем болот. Мен бул галска катышып калганыма аябай ыраазымын. Бир эле мен үй бүлөм эмес, менен сырткары мен окутуп аткан окуучуларымын мурункудан караганда абалы аябай жакшы деңгээлге жетишти. Мен үй бүлөдө болгон ордум, коомчулукта болгон ордум аябай кубанычтамын. Андан сырткары мен окуткан окуучуларым жакшы жетишкендиктерге жетишти. Аларды мисалы бир эле эмесин айтып кетсем, ушул айылда жумушу жок жүргөн айымдарды биз чогултуп, кол өнөрчүлүк боюнча биз бир үйгө ачтык. Аларды мисалы биз ушундай төшөктөрдү, курактарды тигип атабыз, кыздарга сепке тигип атабыз. Булар деле аябай жакшы чыгып атат деп ойлоймун, жакшы кетип атат. Андан сырткары биз дагы Гүлчөдө ишкер айымдарга барып, ушундай кийиздерди тигип атабыз. Бул азыр эми бүтө элек болгон тигип атабыз да. Бул мурунку технологиясы эмес, биз азыркы технология боюнча тигип атабыз. Мен ушул галс сыкмасын окуп, аябай чоң пайда алдым. Бул бизди окуткан тренерлерибиз, Абазхан эжеке, Минура эжекелерге ыраазычылык, донорлорго ыраазычылык билдиремин. Мен ушу галсты окугандан кийин, каныша келип окуткандан кийин менин жашоом жакшы жакка өзгөрдү. Себеби көп түшүнбөгөн нерселеримди түшүнүп алдым. Жана да биринчи кадамымды баштадым. Ошо лагманды чоюп баштадым. Лагмандын камырын магазиндерге өткөрөм. Чоюп алып барып пышырып, элибиз айылда көнүп калды. Айылдардан көбүнчө айылдардан эле ашпай калып атат өзүбүздүн элибизден. Элге беребиз, таркатабыз. Ушул хозяйкаларга жеңил болсун деп, камырдын үстүнө эле фарш жасап эле куюп жей беришет да, ошол жеңил болсун деп ушул лагманды жасап магазиндерге өткөрүп атам. Жолдошум дагы мамилеси аябай жакшы өзгөрдү, жардам берип, мен лагманды пышырганда отумду жагып, магазиндерге алып барганда машина менен ташып алып барып, иштеримди да жакшы бөлүштүргөндү үйрөндүм, жумуштарымы ордорду менен аябай жакшы үйрөндүм да ушул галстанчы. Рахмат. Мен ушу келинчегим бизнесинде жардам беришти баштадык. Благодаря галс программасына биздин семьяда дагы ынтымакчылык пайда болду. Баарыбыз биргелешип жумуш кылганга. Ошентип азыр өзүнүн чакан бизнесибиз Кудайга шүгүр азыр акырындап өнүгүп атат. Ошол галс программасына чейин бизде, например, иштерибиз план жок болчу, азыр ар бир нерсени пландап
ирети менен жасаганды үйрөнүп алдык галс программасы аркылуу. Биз буга чейинки аракеттерибиздин бардыгы мына сиздер үйрөткөндөй тартиптүү эмес эле. Галс программасы аркылуу биз алдыга, например, план кылып алып туруп, ошо план боюнча иш алып барууну үйрөндүк. Азыр ошондон бери баары жакшы болуп калды. Кыйла жардам бар бизге. Мен галс ыкмасынын чемпион тренери Сулайманова Кенжегүл. Галс ыкмасы биздин үй бүлө үчүн абдан чоң өзгөртүүлөрдү киргизди. Өкүнүчтүүсү, мен 43 жашымда галс ыкмасын үйрөндүм. Балким мен 30 жашымда үйрөнгөнүмдө менин жашоом мындан дагы жакшы өзгөрмөк. Себеп дегенде аз убакыттын ичинде эле галс ыкмасын үйрөнүү менен биздин үй бүлөдө социалдык абалыбыз абдан жакшырды. Экономикалык абалыбыз дагы абдан жакшырды. Биз ушул убакка чейин өзүбүздүн үй бүлөбүздү бактылуу үй бүлө деп эсептесек, ал галс ыкмасын үйрөнгөнү менен максат коюп, ал максатка жетүү менен мындан дагы жакшы бактылуулукка жетиштик. Себеп дегенде биз ушундай бири бирибиз менен кошо жашап атсак дагы бирибиздин ички дүйнөбүз менен бирибизди жакшы тааныбайт экенбиз. Галс ыкмасы аркылуу биз ички дүйнөбүздү таанышып, бирибизди сыйлаганды, бирибиз менен укук бөлүшкөндү, милдет бөлүшкөндү баардыгын үйрөнүп, бактылуу жашоого жетиштик. Андан сырткары биз кирешебизди көбөйтүп алдык. Мен өзүмдүн жашоомо келгенде, жашоомдо ошо аял кишиге керектүү болгон ушул баягы үйүнө суу киргизип, ванна, душ, баягы кухняга суу киргизгенди мен ошо галс ыкмасы аркылуу ошол ийгиликке жетиштим. Жашообуз абдан жакшырды. Андан сырткары мен ошо галс ыкмасын үй бүлөмө үйрөтүү менен үй бүлөм дагы максат коюп, ошол максатка жетүүнү абдан чоң сонун пландаштырып, ошого жетүүнү үйрөнүп алышты. Айылыма үйрөттүм галс ыкмасын. Алар дагы айылымдагы кошуналарым, туугандарым дагы галс ыкмасын үйрөнүп, алар дагы эң жакшы жашоого жетишти. Мен галс ыкмасын апамдан үйрөндүм. Апамдын окуучусумун десем дагы болот. Мен галс ыкмасы аркылуу өзүмдүн максаттарымды туура койгонду жана ошолорго кантип жетишти үйрөндүм. Аларды мына этап менен бөлүп, анан бир гана аларга туура жетишти эмес, керек болсо ошол акчаны кантип үнөмдүү пайдаланат, убакытты кантип туура пайдаланат, ошолорду үйрөндүм. Мен ошол биринчи келечекте мен врач болууну кыялданчумун. Бул мен үчүн кыла алгыс нерсе деп сезчү да. Себеби мен эгерде ордун албай калсам, жакшабай калсам кандай болот деген коркунучтуу сезимдер болчу менде. Бирок мен ошолорду орундатыш үчүн ушул ыкманы пайдаланып көрдүм. Пайдаланып көргөндө мен секомго барып окудум, рекордко барып окудум. Анан мен биринчи барганымда эле аягындай төмөн баа алдым. Кайрадан өзүм үстүмөн өзүм иштеп, бирок акырына келе жатканымда ошол жакшы бал менен 190дон жогорку бал менен келдим. Мен ойлойм, мен келечекте мен дагы ошол жакшы врач болом, жакшы кыз болом, ошол кыргыздын керегине жараган кыз адам болом деп өзүм ишенем. Мен Сулайманова Кенжегүлдүн жолдошу боломун. Атым Жакпаев Табалды. Аялым аркылуу мен мына жер бош жаткан аянтча эле, эчтеке эгилбей, анан өзүм кыялданып галс аркылуу ушул жерге бак кылышты ойлондум. Анан биринчи мал кирбеш үчүн бул жерге тосуш керек болду. 50 метр песка блок менен тосуп, каражатым жетпей, кийинки планга бул жагын калтырдым. Галстын пайдасы менен кыялданып чөп майдалагычты алдым. 150 миңге жубайым аркылуу, аялым аркылуу көп нерсени ишке ашырдым да. Саламатсыздарбы? Мен Исакбаевпүн. Ушул Чоңлай районунун Дарооткор айылынын тургунумун. Галс окуусу боюнча жарыялар чыккан мезгилде мен ошого катышууну кандайдыр туура көрүп катышып көргөм. Андан кийин окуу аябай чоң таасирлерди бергенин мактанып айта алам. Ошол эле учурда өзүм окуп келгенден кийин мен бул жакта 37 адамды 8 үй бүлөнү окуттум. Абдан чоң жакшы таасирлер алышып, жакшы натыйжаларга жетишкенине дагы бир ирет мактанып айта алам. Ошол менен бирдикте мен ошол кыялданууга саякат, үй бүлө дарагы, киреше көбөйтүүчү дарак жана ошол эле учурда бриллиантты окуп бүтүрдүк. Мына ушул ар бир галстын ыкмалары мага өзгөчө аябай чоң таасир берди. Мен үй бүлөмдө дагы чоң өзгөрүү болду. Мен өзүм жан дүйнөмдө дагы аябай чоң өзгөрүү болду. Ошол эле учурда мен үй бүлөм менен биргеликте, жолдошум менен биргеликте чоң ийгиликтерди жаратуунун үстүндө турабыз. Бүгүнкү күндө биздин үй бүлө мен бриллиант болдук деп айта алам. Анткени биздин ортобузда сый урмат бири-бирибизге жогорулаган, бири-бирибизге болгон ишеним калыптанган. Ошондой эле балдарыбыз менен биргеликте ким эмне жумуш кылгандыгын, кандай мезгилде биз ошол бактылуу үй бүлө боло алабызга толугу менен көз карашыбыз калыптанып, ошону ишке ашырып бүттүк. Бүгүнкү күндө мен ошо бриллиантмын деп айта алам.
Мен Закиров Чыргалбек, келинчегим Миргишбай кызы Жайнагүл. Биздин алдыга койгон максаттарыбыз бар эле. Биздин ошол үйүбүздү толук бүтүрөйлү деген. Үйүбүздүн 40% бүткөн болчу, аны бүтүшүнө биздин көзүбүз жеткен эмес да. Ошол галс окуусунан кийин биз толук кандуу бүтүрүп киргенге мүмкүнчүлүк болду. Андан дагы машинабызды дагы ушул үйүбүз бүтсө чоңойтолу деген максатыбыз бар эле. Ошол максатыбызга да жеттик. Саламатсыздарбы? Жолдошум айткан кыялдарды мен толуктап айтып берейин сиздерге. Себеби биз аял кишилер ошондой толук айтып берүүгө аябай жөндөмдүү болот эмеспизби? Буга чейин биз кыялдарыбызды толук пайдаланбай жүрүптүрбүз да. Убакытты, кыялдарды, ошол негизи эле кыялдарды ишке ашырууну биз түшүнбөй жүрүппүз. Бизге тренер Өпөл Исакова мугалимдер арасында кыялдануу аталышындагы темада бизге сабак өтүп берген. Сабактын жыйынтыгы мен үчүн абдан кызыктуу болгондуктан мен үйгө келип жолдошума сунуштадым. Экөөбүз сүйлөшүп, анан тренерди чакырдык, бизге дагы бир жолу өтүп бериңиз деп сурандык. Сабакты өтүп бергенден кийин биз экөөбүзгө тең аябай жакты сабак. Биз кыялдарды жөн эле отуруп алып, кыялдана бербестен аны кагаз бетине түшүрүп, ошол иштерди, кыялдарыбызды ишке ашырууну аракет кылып баштадык. Ошол сабактан кийин биз ушул үйүбүздүн жарымы бүткөн болчу. Ошол толук бүтүрүүгө жетиштик. Ошол эле убакта туугандарыбызды чакырып, алардын батасын алып, үйгө кирип жашап жатабыз азыркы учурда. Андан соң ошо жолдошум айтып кеткендей, машинаны да чоңойтобуз деген кыялдарыбыз бар болчу. Аны дагы ошол бир айдын ичинде эле биз үйгө киргенден кийин бир 15-20 күн аралыгында эле жолдошум мага айтпастан эле сыртка чыгып машинаны сатып келген. Анан ойлондук биз эми эмне кылабыз, аны машинаны саткандан кийин кайра алыш керек. Себеби балдарыбыз бакчага барыш керек. Кайрадан ойлонуп баштадык. Бизде картошкабыз бар эле, аны саталы. Ошол мүмкүнчүлүктү колдонолу. Картошкабызды саттык, айлыктарыбызды топтодук. Анан жолдошум машина базарга жөнөп калды. Ал жактан бир аз машинабызды чоңойтуп, ошол биз ойлогондон эле машинаны алып келди. Андан соң мен досторго жана туугандарга сунуштайт элем, галс окуусуну сөзсүз түрдө окуңуздар. Сиздер үчүн пайдасы аябай чоң. Себеби бул окуу сиздердин туура кыялданууңуздарга багыт берет. Ошондой эле ошол көздөгөн кыялдарыңыздарга сөзсүз түрдө жетесиздер деп айта алам. Саламатсыздарбы? Мен галс чемпион тренер Маматназарова Базаргүл. Мен ушул галс окуусун окуп үйрөнүүдө өзүмдүн жашоомдо чоң жетишкендиктерге, ийгиликтерге жеттим. Атап айтып өтсөм, мен биринчиден ошо жолдошум менен болгон мамилем, экөөбүздүн кыялданууларыбызды бир максатта экенибизди далилдеп ачык көрдүм. Экинчиден, мен ушул галс ыкмасынын негизинде өзүбүздүн үй бүлөлүк бюджетибизди саламжалдуу пайдаланууну үйрөндүк. Аны менен биз көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. Андан кийин мен ушул галс ыкмасын ушул Чоңалай районунда Кашка суу айылында 15 адамга окутуп үйрөттүм. Ал жерде жакшы ийгиликтер жаралды. Андан кийин бул ыкманы мен ушул иштеген жеримде Байчичекей балдар бакчасында ошол мен мектепке чейинки балдарды окутуп үйрөтүүдө ушул кыялданууну, алардын кыялыны сүрөттөр аркылуу балдарды жакшы бир багыт жолго салып алдым. Сөзүмдүн аягында мен ушул галс ыкмасын окутуп үйрөткөн эжелерибизге чоң ыраазычылык, галс ыкмасынын колдоочуларга, донорлорго чоң ыраазычылыгымды билдирем. Менин атым Осмон, келинчегим Айтылла. Экөөбүз галс базарышке окутту. Буга чейинки жашоолорубуз башкача болчу. Муну окуп качканыбыздан кийин өзгөрүүлөр аябай чоң болду. Биринчи кыялга саякат болду. Эстеп көрсөк, кыялыбыз эч кандай жок экен. Болсо дагы аткарылбайт экен буга чейинки кыялдарыбыз. Андан бери кыялданып, кыялдарыбыздын акырына ишке ашырып баштадык. Кыялга саякат окууда галстын Маматназарова Базаргүлечке кандай жолдор менен кыялдануу, аны кантип максатка ашырууларды бүт окутуп үйрөткөндөн кийин мен мурда жолдошумдун эле максат кыялдарына кандай кылабыз деп ушудан гана ушунда кыялын эле колдоп жүрө берчү экенмин да. Анан кыялдангандан кийин кыялга саякат галста окуп эметкенден кийин мен мындан сурадым. Баардык кыялдар эле сиздин кыялыңыз экен, мен эмне кыялданам деп сурадым да. Сурасам, оюмда жок эле жерден сен машина кыялданып кой, мен сага машина алып берем деди. Анан чындаппы десем, мен үчүн башкача сөз болду да. Буга чейин андай сөздөрдү уккан эмесмин. Анан кыялданып, чындап мындай жүрөктөн кыялданып жаздым. Ошол мындай тоскоолдуктар болсочу, мындай болсочу, мындай бизде мындай выгодный жактар бар экен деп бүт сүрөткө тартып эметип көз алдымдан өткөрдүм. Анан чындап машина айдап жүргөндөрүмдү кыялдандым. Азыр ошол кыялыбызга жеттик. Буга чейин бизде машина алуу деген максатыбыз жок болчу. Ошол менин кыялымдан кийин галстын эмеси менен эжекенин окуусунун жардамында ошол машинага жетиштик. Анан кийинки киреше көбөйтүү дарагыда бул
эми менин кыялымды да неметип көрөйүн деп мына картошка эгүүнү киреше көбөйтүү дарагында кыялданды. Азыр ошол картошканын немесинде иштеп жатат. Аракетиндебиз. Быйыл буюрса 3 гектар кышка келгенде турамын. Бул жерден чоң киреше бар. Андан сырткары зарплатабыз бар. Трактор менен элге иштеп босо табабыз ушинтип буюрса кирешелерибиз быйыл жылга жакшы болот, мол болот. Буга чейинки биздин жашообузда үйгө келгенде мен жумушка барганда да жумушта жетишпей, үйгө келгенде үйдө жетишпей, бул мен эркектин гана системасында жүрүшүм керек деген системадан чыкпайт эле да. Кийин галстын эмесинде биз үйдүн жумуштарын кандай бөлүшүү, ким жетишпей жатканда ким кандай жардам берүү, ким бул ишти кылып койсо уят эмес, жардам берсе болот экенин эметип түшүнүп, мисалы азыр үйдө сен жумушуң мен жумушум деген нерсе жок да. Экөөбүз бирдей эле тең алып барып, үйдөгү мамилелерибиз биз бири-бирибизге болгон анан бир максатты койгон болсок, экөөбүз отуруп алып мындай болсочу деп бири-бирибиздин оюбузду толук угуп, оюбузду сыйлап, ошол жөнүндө эсептешип калдык да. Мурда бири-бирибиздин оюбузду эсептешпей эле, мисалы ашыкча чыгымдар көп болчу экен. Бул бир нерсе алсам мага деле алып бер деп өзүнчө лично акчаларды кетиришкенбиз да, керексиз эле нерселерге. Азыр үнөмдөөнү үйрөндүк, галстын эмеси менен акча үнөмдөөнү, кантип максатка ашырууну, кантип акча топтоону, каражатты кантип көбөйтүүнү, бири-бирибизге болгон мамилени, үй жумуштарыны бөлүшүүнү, галстын системасы менен үйүбүздө көп нерселер жакшы жакка оңолду.